Анда эмесе биз маалыматын баштадык. Бул аттын чөбү жакшы экенин мына жылкылардын семиздигинен эле билсеңер болот экен да. Мына чөптөрү кечип жүрөт жылкылар. Сюда. Ак затты камчылап жүрүп барат, заман эле болду биягы. Кетти. Дагы бир салбайсың. Атты салкындатып коесуң. Атты салкындатып коесуң. Сонун. Дагы бир өтүп кетем, ушу менен болду. Атың дагы салкындап калат. Болду. Мына сырт жака дагы атайын могу арматурларды орнотупсуң го, Максат. Кандай навес кылам дегенсиң? Ооба, чармак эми кийин. Кийин эми келечекте ондон бери сейсмо поездин куюп, навес кылып же ылай басып, чөп жыя турган эки этаж кылып алса эми болот да. Ошого бетондон бери арматура эле кенен жер калат экен, э? Мына сарай менен мына ягына эки этаж сарай салып, буруп алган болсо, жакшы салынган үйү бар экен, үч комнаталуу. Жери да кенен экен. Жайыт, полный. Могул жагы жайытпы? Жайыт, корук жок. Корук жок, жайыт экен. Могул жерге мынандай кылып бетондорду куюп, эмелерге ырастап койгон экен. Миллион Базар Коргон. Бүгүн мына Базар Коргондогу миллион аттардын уругунан ушул атты тартып маалыматны бергени келдик. Анда эмесе сиздер видеонун жүрүшүн толук байкап турсаңыздар, сарай дагы кошо сатылат. Бул аттын тегин мен азыр сиздерге тактап маалыматын алып берем. Өнөрү кандай, теги кандай, айтымында теги да өнөрү да жакшы экен. Азыр атты токуп ары бери баскан турганын көрсөтөбүз. Андан кийин сарайдын маалыматын бир четинен сиздерге беребиз. Сиздер сөзсүз лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жазып, каналга катталып өтүңүздөр. Анда эмесе биз маалыматын баштадык бул аттын. Сиздер толук байкаңыздар, жаккан болсо мына кабарлаша бересиздер. Улактарын жакшы айтып атат. Өзүбүздө чоң палбан жок үчүн чоң улактарды чаппадык. Бирок үстү келишсе любой жерге иш кылгыдай деп атат го. Ары бери бастырчы иним. Анан маалыматын сүйлөшөлү. Базар Коргондогу миллиондордон дейт. Кайта беребиз, болду. Кел иним, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Кандай? Келдим, кандай, жакшысыңбы? Жакшы, жакшы. Боз атты багып атасыңбы? Бул миллиондун маалыматын бир четинен берели эми иним. Бул ат акелги беш адамдар миллион деген ат болот экен. Правда дагы Давлат палбан чаап жүргөн. Давлат акен өзүнөн уккан жакшы ат эле деп. Ошол аттын баласын бир Карачада бир досум бар. Ошол ал үйгө коюп 3 жыл. Ошондон түшкөн кулундар экен. Мен муну 2 жылдан бери көрүп жүрүп, былтыр алган. Улагына келсек ака, бу 3 асыйынан бери чабылып атат деген да. 3 асыйынан баштап ушу жаңы чабылып, быйыл мына жазга 5 болду. Мен былтыр күзүндө алгам, сентябрда. Кышында ушу кеч сууп калды. Суутуп чапкан адам жок болупчу. Укам кышта келип суутуп чапкыча февраль болуп кетти. Ушу 3-4 улак чабылды. Акыркы улагына кочкор так барды. Ошо бойдон турат. Кароого жоош. Топко барышы, кириши, чыгышы тизгинде эле, Кудай кааласа. Анан ошондон бери турат ака үйдө эле. Жакшы экен. Элге салып көрөлү дедик. Жакшы. Ата тарабы ошол миллион, эне тарабы сураттын уругу. Жүйшөгөнүн сураты. Ооба, ошого барат деген да. Ошол досуман алгам, энеси көк эле дейт. Атасы торат эле дейт. Жакшы экен. Энесине тартып көп болгон да булар. Сурат турган жака тартыптыр да бул. Жакшы экен. Эми бою канча чыгып калат иним? Билбейм ака, өлчөп көргөн. 55тин тегене болсо керек. Буту кол ден соолугу мыктыбы? Буту колу жакшы. Айгыр койгон бекен? Үйргө жок, ошо. Үйргө койгон эмес экен. Ушу бээлерди жүдөтүп, айгырын алып кое бергенден берген да мага. Демек күчкө толгон сайын айгырларды жүдөтүп тартса айлап деп берген. Жакшы экен. Үйргө деле жараса керек. Жакшы экен иним, миллиондун баасы канча? 400 кем. 400 кем болобу? Ооба. Ама эртеңки жайлоо улактарга деле алып барып салып койсо болот. Бир эки аралаган. Ат минилеп турат азыр кичине кичине. Жакшы барат деп атасың, а? Ооба, тизгинде эле барат. Жакшы экен. Катышса дагы сүйлөшөбүз. Жакшы, мен жакындан тартайын. Баасы 400 кеми бар. Көзүн карачы, мына жагы, мынакей азуулары, азуусу да чоң экен. Ылдый жагы жакшы. Бери жака бургун, маңдайынан тарталы. Төшү кенендигин карачы, туяктары, арт жактары сору. Нары жакка айдап коесуң, арт жагын көрсөтөлү. Түз айдай бер. Фигура жакшы экен, бирок жай улактарга айда. Нары бери кайрып койсоң да болот. Тезби? Тездиги тез ба? Күлүкпү? Жакшы экен. Мингени жакшы да, оорласы. Балам эле карайт деп атасың, а? Жетинчи класста окуган балам эле карайт. Жем жеп эле турат дедің, э? Жем жей элек, жем жеп эле турат, жош. Балам эле жем берип. Жакшы экен. Азыр анда ат семиз эмес, өзү фигурасы ушундай экен да. Ооба, марттан бери жем жеп эле турат. Жакшы экен. Ушул ат, туугандар, жайлуу улакка салып көрсөңөр да болот экен. Улагын ишеничтүү айтып атат, теги да күчтүү экен. Кимге жаккан болсо, мына номерларды калтырабыз, кабарлаша бересиздер. Номерларды айтып коелу: +996 77 менен 777 31 31 37. 31 31 37. WhatsApp прямой барбы? Прямой. WhatsAppты жазып коебуз, э? WhatsApp жазып коебуз. Жакшы экен. Базар Коргондун Акман жеринде турат бул ак боз ат. Айда, жаныбар, анакону бермек. Чыңгыз аканы таппай атам да, Чыңгыз ака. Чүдө. Мына Чыңгыз аканы таптым. Коятыптыр Чыңгыз ака. Чыңгыз ака, айдаң. Мына Чыңгыз ака. Айдаң, Чыңгыз ака. Эрмек жүрөт. Эрмек. Балбан келет, Эрмек балбан. Мынакей сарайы ушул экен, тосулган сарай, пескоблок менен курчалган. Ар жагында сарайы. Ындай келсеңер, бул жагында жашоого ылайыкташкан жакшы салынган үйү бар экен, үч комнаталуу. Жери да кенен экен. Могул жагы жайытпы? Жайыт, корук жок. Корук жок, жайыт экен. Могул жерге мынандай кылып бетондорду куюп, эмелерге ырастап койгон экен. Азыр биз четинен таанышайлы. Мынакей жылкы кылсаңар, мал кой кылсаңар, бар жок өтө ыңгайлуу дейт. Мынау курчалган жер экен. Корук жок, бардыгы жайыт дейт. Өзүңө тиешелүү канча сотик дедің? Территория 50 сотик. Территориясы Кызыл китеп боюнча 20 сотик. Кызыл китеп документте 20 сотик. Кыргызча курчап алган 50 сотик экен, а? Жакшы экен мына сарайы. Мына заборлор, үйлөр. Баардыгы ошо кызыл китептин ичинде 20 сотик. Цемент территориямчы. Үй кошулуп бар. Анан өзүмө караштуу налогу төлөнүп жүргөн 50 сотик территориям бар. Анан документ боюнча 20 сотик кызыл китепте. Кызыл китеби бар, э? Жакшы экен. Колдонулбай калды да, кармеге биз өзүбүз жайлоого чыкпай. Мынакей ар ким мал кой камап бош эле турат. Алып пайдаланам деген адам болсо берели. Жакшы экен. Мына ичкери жактарынан мен тартып көрсөтүп коеюн мына. Бул сарайыңын эни туурасы канча? Неме максат? Туурасы 8. Туурасы 8. Узуну 40, 38, 40 ушундай. Узуну 40 метр, туурасы 8 метр экен. Эски Союз сарайынан экен, а баягындай бетондору мощныйдан экен да, кара. Ортодогу кары неме, ылай басылган сарай да. Ылай басылган экен үстүнө. Мына кичине жери шипер учуп кетиптир. Биз өзүбүз ам 2 жылдан бери келбей калдык да. Кароо жок болуп калды деген. Кароо жок болуп калды. Бирок Шиперлар учуп албай калды. Бирок жакшы экен, ылай басылып, ичи салкын. Анан мынаулары жанагы союз мезгилиндеги өтө бекем стандарт экен да. Могу немелери жакшы экен. Сарайы ушул экен ичи. Сырты пескоблок менен курчалганы мынау экен. Азыр биз андан өтүп барып Кеңири мал кой камаса болот. Мал кой камаган сонун экен, э. Жылкы, мал, кой, кандай бир багытта пайдаланам чарбада десең, өтө жакшы экен. Мынау жагы жаткан эле экен, немеби, жайытпы? Жайыт. Кырна нерсе. Эгин, корук, чөп орок жок. Сонун экен да. Биз ушундай барабыз дагы, могу жерлер дагы ушул өзүнө карайт экен. Артында кыйла мечит бар. Мына кашабы? Ошондо сарайдын. А, мунун артындабы? Артында тосуп кыйганы салса болот да. Могул жактары дагы сага карайт экен да. Документте бар, баардыгы ошо. Ортодон бери. Жакшы экен. Анан бул жака өткөндө мына жашоого өтө заманбап үйдөн куруп коюптур. Бирок элдер Менен айнек неменен талкалап коюптур. Ошону бекер кылыпсыңар, бирок талкалап коюптур. Кымбат немелерден койгон экенсиң, а? Кимге мешать эткен алар эле. Но үйдү бүт эле талкалап коюптур. Айнек, эшикти жөн. 2 жылдан бери кеткем дейсиң бияктан? Ооба, 2 жылдан бери бүт басып келдик мына Москвадан. 2 жыл болду келдим. Бул азыр кулптанып да. Могул жерден эле көрөлү, канча комната кылгансың? Үч комната. Үч комната. Ана эшик немелери даяр баары, жана обойго даярдап, неме тартып койгон. Обойдо тартып койгон экенсиң, а? Ошо бир комнатаны неметип койгонбуз, ошол обойдон эми жашаган эле жокпуз да. Жакшы экен. Асты жагы мына оңдоп түзөп туруп эле, кичине расход кылып туруп эле. Кылыш керек. Уборка кылып. Салыш керек эшиктен. Жашап баштай берет экенсиң да, калган жагы бүт эле даяр экен да. Ооба, бар даяр. Ылай басылган бүт эмелер болгон экен. Мына жерлерди да талкалап коюптур. Кимге күч келди экен десең, бул жактары. Азыр мен түшүп, арка жактарын дагы көрсөтөйүн. Айнектин дагы зорунан койгон экенсиң, а? Жашылбы, көк? Көгүнөн. Бетондун бийиктигин көрүп атасың. Ышып алган экен. Полный подмаяк болгон. Почти 90% бүтүп калган экен да. Ооба. Бул жагы. Үйүңүн узун турасы канча эми? 10го 9. 10го 9. Чоң үй экен, а? Жакшы экен да, мына үй да даяр экен, сарай да бар экен. Ушу алып туруп эле жашап, ишти кыла берет экенсиң. Бак тиккендей жерден каралган. Мына жергеби? Курап жок болду. Ана мына жактарын дагы сага карайт деп атасың, баягы налогун төлөп? Ошо жолдон бери. Кашага чейин, а? Ошо жол бар эле качып кеткен. А, жакшы. Ошондон баягы ошо сарайдын жанына. Арка жагы мага. Жакшы экен. Жолго чейин. Эми мунун немеси мына жолго чейин, а? Баасы канча иним? Баасын карманча 50 000 доллар дейбиз. Ками болот, алам деп келген реальный клиентке сүйлөшүп. Шарттарын айтса, ага деле карап барабыз. Шарттарына деле, варианттары деле бар экен да, демек, э? Ооба. Бекер колдонулбай жаткандан көрө талкалап. Бирөө алып пайдалансын. Жакшы экен. Мынакей ушул үй экен, сарайы менен атка кошуп. Кимге жакса, кабарлашасыздар. Жакшы экен да, мына үй салам, үй алам деп жүргөндөр болсо, биротоло сарай менен кошо алат экенсиздер экен. Бүт шарттары менен. Алып эле жашоону баштап, айылга дагы жакын эле экен, а? Жол келет экен. Мунун артында Чубак ажынын улагы болгон жер, эмне деген ат майдан эле? Чоң улак өткөн. Чоң улак чапчу. Улак. Артында артында ушун. Чоң стадион бар экен. Кырда башса эле көрүнөт. Мына жерлерге жанагындай тандыр очок, навес кура баштаган экенсиң, э? Навеске деп. Жакшы. Чөп дагы кенен экендей. Монун аркалары дагы зор экен. Ошентип жылкы малды кылып алып, мына үйдө жашоону сүрө турган экен да. Бул сарайга мал алды камап. Чөбү күчтүү, чөбү жакшы экен мына. Жылкылардын семиздигинен эле билсеңер болот экен да, мына чөптөрү кечип жүрөт жылкылар. Ушул сарай экен, туугандар. Жайыты да өтө сонун экен да. Жайыттан проблема жок дейт. Ушу айда бересин, корукчу келип жылкыны айда, малды айда, койду айда, эгинге түштү, чоборокко түштү дебейт дейт. Мына чөптү көрүп атасыңар калыңдыгын. Уюлуп эле жатат. Мына аркасы да жайыт экен, алды да, маңдайы да, капталы да, бүт баары жайыт дейт.